Талас районундагы ар бир үйгө ушундай акылдуу эсептегичтер орнотулууда. Электр тармактар ишканасынын адистери эскини алып салып, ордуна жаңысын коюп берүүдө. Пайдасы: электр энергиясына болгон чыгымды так эсептейт жана төлөө жолун да жеңилдетет. Муну кардарлар түшүнүп, туура кабыл алууда. Туура эле кабыл алабыз. Умный счётуңар жакшы экен, айланайындар. Эшик такылдатып, эч ким ач деп айтпайт, өзү эсептеп коет экен. Биз да, жаамат баары ыраазыбыз. Кандай акча алган жокпуз, эчтеке, бекер эле коюп атат. Бир 5-10 мүнөттүн ичинде счётчиктер коюп берди, алмаштырып, баарын түшүндүрүп айтышып кетишти. Акылдуу эсептегичтерди орнотуу заман талабы. Мындан эч кооптонуунун кереги жок дешет энергетиктер. Бул болгону кардар менен ишкананын ортосундагы байланышты жеңилдетүүгө багытталган. Антпесе мурда инспекторлор үймө үй кыдырып, абоненттердин бир айда колдонгон электр энергиясынын эсебин жазабыз деп убара болушчу. Алмаштырылып жаткан бул эсептегичтер ай сайынкы чыгымды өзү эле так эсептеп, мекемеге жеткирип турат. Азыр 11 000 счетчик келди, однофазный, трехфазный. Ошону 6 айдын ичинде которуп бүтөбүз, буюрса. Заман талабы ушундай болуп атат, бүттүгү дистанционно алынат. Мурдагыдай абоненттер аз жазып коюпсуң, көп жазып коюпсуң деген проблема болбойт, баары автоматтык түрдө чыгарат. И счеттор дагы азыр ар бир абонентте «Мой свет» деген приложение бар, ошолор аркылуу төлөп коет да. Абоненттерге да жеңилдик, бизге да жеңилдик болот. Талас облусу боюнча быйыл 37 миңден ашык эски эсептегичтер алмаштырылат. Жакшы жери, мындан үй ээлери күнүмдүк керектөөсүн көрүп эсептей алат, ошого жараша үнөмдүү пайдаланса да болот. Абонент өзүнүн үйүндөгү колдонуп аткан электр энергияны контролдоп турса болот. Кайсы жерде канча киловатт атканын алып, кнопкаларын басса, бүт көрүнүп турат. 5 киловатт алып атам азыр, муну сайганда телевизорум 3 ваттык экен, лампочкам 2 ваттык күйүп туруптур, баарын контролдоп турса болот да. Ошол жактары жакшы, өз убагында алынат баардыгы. Талас областы боюнча быйыл буюрса 37 миңден ашык счетчикти акылдуу эсептегичке алмаштырабыз. Өкмөттүн койгон тапшырмаларын так аткарууга аракет кылып атабыз. Өткөн жылы шаардагы эсептегичтер алмаштырылган, азыр болсо облустун төрт районунда жүрүп жатат. Электр тармактар ишканасынын кызматкерлери эсептегичтерди орнотуп, анын иштөө тартибин үй ээлерине түшүндүрүп берүүдө. Моментальный колдонгон нагрузка өтүп кете турган болсо, бул счетчик өчүп калат. Анан ошол моментте мына кнопканы 5-6 секунд басып, кайра күйгүзүп аласыздар. Анан азыр электр эсептегичтер алмаштырылып атканга байланыштуу айрым ошо жумуш жүрүп аткан жердин көмөк чордондорунда электр энергиясы өчүрүлүп атат да убактылуу. Бул ошону элибизди сабырдуулукка чакырып кетет элем. Бир эки 15-20 мүнөт, жарым саат, бир саат чыдап туруңуздар, кайра эле орнотулуп бүтөр менен эле электр энергиясы берилет сиздерге. Белгилей кетсек, эсептегичтер бекер алмаштырылат, тургундардан бир сом кетпейт. Бул багыттагы иштердин баары убакытты үнөмдөп, жеңилдик түзүү максатында ишке ашырылууда. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЭЛТР, Талас облусу.